Assalamu alaikum, урматтуу биздин Кадамжай медиабыздын көрөрмандары, катталуучулары. Кечеки өтүп кеткен айт майрамыңыздар куттуу болсун. Өзүбүздүн майрам кандай сонун өттү. Ошондой эле жаңы көрүүчү биздин каналга сөз катталыңыздар, себеби биздин каналда күнүмдүк турмушка керектелүүчү, ошондой эле жалаң гана пайдалуу, элге пайдасы чоң пайдасы тие турган гана жардамаларды чыгарабыз. Биз азыр Баткен облусу Кадамжай району Орозбеков айыл аймагындабыз. Бүткүл Кыргызстан боюнча момундай устакелерибиз үйдүн тышыны кооздоп фасад жасалгалайт. Бүгүнкү жарнамабыз ушул жөнүндө болот. Сөз аягына чейин көрүңүздөр, себеби мына сыныгы да колумда турат. Бул мраморный таштар булар, мына аябай бекем, бышык. Канча жылга сапаттуулугу кандай, бүт бардыгын устакеден сурап көргөзүп кетебиз. Айылда эле жөнөкөй ustalar ушундай иш баштаптыр. Буюрса, жакында бир үйгө түшөт, ошол үйдү дагы бүтсө, оти до кылып көргөзөбүз. Ошондой эле Москвада эмгектенип жүргөн мекендештер, эң биринчи оорубаңыздар. Эгер кимде ким ооруканага кайрылуу, стоматология боюнча издеп жүргөн болсо, мен көргөзгөн жарнама боюнча барып Кадамжай медиадан десеңиздер, сиздерге скидка болот. Сөз ушул жерге барыңыздар. Бетаныш жерге барбай дейм да, мына саттары көргөзүп кетебиз. Альянс медицина борбору Москва шаарында сапаттуу медициналык кызмат көрсөтөт. Биздин клиника бардык стандарттык талапка жооп берет. Биздин кызмат стоматология, гинекология, терапия, урология, лор, травматология, неврология, хирургия, сүнөткө отургузуу, кардиология, ЭКГ, УЗИ, анализдин бардык түрлөрү жана заманбап үлгүдөгү гастроскопия аппараты менен ашказаныңызды текшертип кетсеңиз болот. Белгилей кетсек, жума күнү тиш алуу жана терапевттин кабыл алуусу акысыз. Иш убактысы дем алышсыз. Эртең мененки саат 10дон кечки саат 8ге чейин. Биздин даректер: метро Тульская, улица Павловская, 18, строение 2. Байланыш номери 8926 313 9597. Жана метро Байковская, улица Ленинградская, шоссе 21. Байланыш номери 8915 111 33 10. Орну дарылганча алдын алган жакшы. Ден соолукта болуңуз. Мына биздин көрүүчүлөр, көрөрмандар, фасад үйдүн тышы, мына караңыздар, крошка болсо аз мындай болуп жасалган экен. Бир аз эле мындай витринага ассортимент илиптир. Бирок сиздер каалаган өңдө, каалаган түстө чыгарылат да, туурабы? Өңдө основной түсү мына өзүнүн натуралдуу түстөрдө болот да. Белый жемчуг түсү. Белый жемчугу көбүрөөк ушунда. Ошолордун цвети өзгөрбөйт да, жүрө берет, 30-40 жыл тура берет. Натуральный цвет. Өң өзгөрбөйт деңиз. Берги уже свет кошкондорго айта албайм ага. Эми муну эмнелерден жасалат, сапаттуулугун айтып кетиңиз, бир-аз. Бул немеден жасалат? Мрамор таштар барго, сары таштар, оштогу. Ошолордун күлүдөн жасалатчы. Күлүдөн, Ошонун күлүдөн цемент менен кошулуп, фибро ошолор кошулуп, короче, бул гипс эмес, бул бетон болуп калат. Бетон, Устакебиз видеого чыккандан бир аз тартынып турат, ошондуктан жүзүн көргөзбөсөм кап этпеңиздер, жаман комментарий жазбаңыздар, бирок ишине ушунчалык жооп берет. Ар кандай гүлдө чыгарасыздар? Ооба. Бул өзүнчө бир бөлөк экен. Буга свет кошконсуздар. Бул өзүнчө тегиз экен. Ооба. Бул эмелер. Мисалы, бул азыр мынау 1, 2 эле 3 бит деген. 4пү? Ооба, үстүндө кирпич. Кирпич, амно? Могула кирпич. Ушул 4 түрдүү эле кылып чыгарат экенсиз да азырынча, же дагы башкачасынан да чыгарасыздарбы? 4 эле бар, ассортимент өзү ошол. Жакшы. Эми устаке, бизге дагы эң бир акчасы кызык да, эми бунун кандай эсептелинет, кандай болот? Мисалы, бир адам үйүнө заказ кылса, метр квадрат эсептелинет дейм, Ооба, метр квадраты. Эми метр квадраты өздөрүдөн зависит этет да. Мунун артын тартсаң мындай. Арт жагында пенопласттар бар. Бул 10дук плотносттачы. 10дук плотносттары бул 850 сомдон чыгарсаң болот. Если 15тик плотность же болбосо стекловатага кылып бер десе, алар уже 1100 болуп кетет. Кыскасы 750-800 сомдон башталып, 850дөн. Эң башталгыч ба 850 сомдон башталып өйдө кете берет экен, демек. Болду, түшүнүктүү. Могу аркасы караңыздар. Сиздердин талабыңыздарга ылайыкташтырылып, баа коюлат экен.
Эми дагы мунун кандай баягындай плюс жактарын айтып кетесиз, Мустаке? Ушул экен да аркасы. Муну килейлеп койгонсуздар. Жок, бул килейленген эмес, өзү калпка кошо куюлган. Калпка кошо куюлган. Калпка кошо булар менен кошо куюлганчы. Сөзсүз ушундай кош кептиштеп жылуу кармаш үчүн, Ооба. Бул тертеп неме болуп, Эзилбейт. Как таш сыяктуу экен да бул дагы, карасаңыз. 40 жыл деңиз, 40 жыл. Бул свет өзгөрбөйт. Крошканын эле бир бөлүгү экен да бул дагы. Дагы айтыңыз эми, кандай адамдар уже заказ берип атабы? Бул канча үйдү бүтүрдүңүздөр? Же эми башталдыбы? Бишкекке чыгарып бердимчи. Бул жактан Бишкекке салдым. Болгон. Бишкекке 300 квадрат чыгарып бердик. Демек биздикилер ойгон элек деңиз дагы эле. Мен чыгарып эле бир жөнөтсөм, чалып калышканда кыштады. 300 квадрат Бишкекке кетти. Эрте биз бир жуманын ичинде болот да, дагы 2 үй болот. Заказ бар. Ошол үйдү дагы көргөзөт экенбиз да, көрүүчүлөргө дагы. Эми бул клинкерден өзгөчөлүгү кандай? Клинкер обычный немеден болотчу. Клинкер деген эмне деген? Клинкер деген жанагы баргы кирпичный болгондор. Кирпичке окшогондор. Клинкер деген. Бардыгы эле билет клинкер десечи. Мен клинкерди аны чыгара берем. Разницасы жок. Клинкер деле бар. Андан деле bundan деле бул клинкерге караганда кымбатыраак, анан богатыйраак көрүнөт. Богатыйраак, еще сапаттуу дагы. Көрөккө чыдайт. Ооба. Анан иши жеңил, установкасы жеңил. Наргыда рейкасы кетет, башкасы кетет. Дубалдар кыйшык болсо дагы мындай түз кылып чыгарып бересиздер демисиздер, мындай эмесин тарап. Ошондой го дейм. Биздики деле түз эмес го дейм. Мисалы эми бизде айылда көпчүлүгү союз үйлөр чыгып калганда көрүп турсаң өзүң кыйшык эле жерге коюп кете берген. Булардын мындай ортолору бул жерлерчи, зазорлор. Затирка болот. Затирканы берилет. Анан бул жерге лак берилбей турат. Единственный лак берилсе бул жылтырап жатып калатчы. Мисалы бардык жерде ак түс ачат. Белый жемчуг деп мисалы мынабы араб өлкөлөрүндө дагы бүт шейхтер бизге деле жарашат деңиз, Мустаке, баягы шейхтердей болуп үйүбүздү ак түстө кылып, жасалгалап, кооздоп. Эми дагы бир суроо да. Могу крошка дагы башкаларга салыштырмалуу сапаттуулук жагына айттыңыз эми. Сапаттуу 40 жылга чейин деп жөн өзгөрбөйт эми. Өңгө эсептеп келгенде акчалары бирдей эле болуп калат экен. Көпчүлүк аз травертинг кылып атат, дагы бирдемелер. Эми травертингге деле утепление кылсаң, ошого эле барып калатчы. Установка окшош эле. Эми 200 сом бул кымбат түшсө керек менимче. 200 сом, себеби бул уже натуральный жанагындай алам десек, мрамор алам десек, ал 8000 квадрат метр. 8000. Эми ошонун эле күлдөн жасалат бул. Урматтуу көрүүчүлөр, көрдүңүздөр мына бетондагы, демек бул муну түстү бир аз өзгөртөт бирок, Ооба. Муну кийин краскалап туруш керек болот, кандай болот? Жок, бул дагы өзгөрбөйт. Буга пигмент кошулган. Раствор өзү ушундай болгон. Бул деле цветин өзгөртпөйт. Бул эми кичине агарып кетиши мүмкүн, башка болушу мүмкүн да. Мына аларга башка эчтеке кошулган эмес. Аларга жүн аралашат экен да? Фибро деп коет аны. Что бекем болушун караңыздар, мына таштары көрүнүп турат, мына жердечи, мына мрамор таштары деп. Эми көбүнчө баягы кафелер, офистер, эмелер, үйдү деле жасап алып, ушинтип жашаса болду да. Кандай эми жүрүңүзчү, бул кумунда бир көргөзүп кетесизби? Жасалышыны. Кумуну. Жалган нерселерин көрсөтүп кетейин. Жасайбыз, сиздерге бүт баардыгын ачык айрым көргөзүп кетебиз. Жакта вот кичинекей эмебиз мына. Мындай кумдан жасалат. Анан ушундай кумдардан жасалат. Анан мондай айтканым мондай фибро жүнчү. Жүндөр кошулат деңиз. Ошол. Жакшы. Bundan бөлөк дагы баягындай кичине клетке жаңа мага көргөзүп аттыңыз го. Не даттыңыз эле, ошондойлорду азыр деле чыгартасыз. Клинкер, клинкерде ошону айттыңыз, Ооба. Бул жакта. Эгер кааласаңыздар клинкер менен фасад кооздойм десеңиздер клинкер, бирок мынада жакты мага, караңыздар. Мына дизайн көбүрөөк жакты. Кирпичный эми обычный мында 3D сыяктуу гүлдөрү дагы бар экен. Ушу гүлүнө карап туруп дагы баалар өзгөчөлөнөбү? Өзгөчөлөнбөйт. Окшош эле. Ооба.
Мисалы мына обычный эле экен да. Бирок основной ушул да, ортолорго ошону коет, основной жергечи. Ортолоруна. Ооба. Жакшы. Эң көп кайсыдан заказ берди? Бишкекке кайсыдан жөнөттүңүз? Бишкекке мен көрсөтөйүн. Бишкекке эки эле түрдөн заказ кылышат негизи адамдарчы. Моуну мындай угулдарды алып кетет, булардычы. Ушуну менен моундан эле кетти. Булар только жанына эле коюлат экен да? Жандарга, айнектин бойлоруга, эшик бойлоруга, угулдарга кетет. Бирок аябай укмуш көрүнөт экен могу 3D болгон карасаңыз, фигура мындай чыгып, мындай чыгып, узун болуп дегенечи. Обычныйча мындан көрө мына кысытуураак. Бирок баалары окшош эле экен мына караңыздар. 850 сомдон башталат. Дагы түшүндүрүп кетейин бир катар сиздерге мына аркасындагы эмесиге карата. Ушул урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге бүгүнкү жаңылыгыбыз жөнүндө азыр жаз келди, көпчүлүгү үйлөрүмдү кандай кылып козсом экен, кандай кылсам экен дегендерге мына сиздерге маалымат. Мен төмөндө телефон номер калтырып кеттим. Ушул Устакенин телефон номери. Толугураак дагы маалымат аласыздар, заказ бериңиздер, үйүңүздөрдү козоп, мына шейхтердей болуп жашаңыздар. Биз буюрса ушуну менен токтоп калбайбыз. Эртең, Устаке? Ооба. Жанагы бир үйдү буюрса жакында баштайбыз дейт. Ошол башталганга чейин и башталгандан кийин дагы сиздерге көргөзүп кетебиз. Ошондон анан баалап, оюңуздарды айтасыздар, кандай чыкканынычы. Биз менен чогуу болуңуздар. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Фасад.